өлкөдө сасык тумоо жана курч кармоочу респиратордук вирустук инфекциясы менен ооругандардын саны өскөндүгү тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы маалымдаган. 2011 менен 2012 жылдардын ошол эпидемиологиялык учурлары, ушул сасык тумоо учурлары убагында салыштырганда 3.7 эсеге көбүрөөк катталганда, бирок мына быйылкы жылдын 2012-2013 жылдардын ушул сасык тумоолорунун эпидемиологиялык абалын айта кетсек, ушул жылдын 2013 жылдын башында 2-нчи жумасынан баштап грипп менен жана сасык тумоо ооруган оорулардын деңгээли 1.5 эсеге көбүрөөк катталды. Бул деген биздин республикалык көрсөткүчкө салыштырмалуу. Өзгөчө оорулар Бишкек шаарында 2.5 эсеге, ал эми Чүй областында 2 эсеге көп катталды. Калган региондор боюнча оорулар биздин республикалык көрсөткүчтөн ылдый төмөн. Бүгүнкү күндө сасык тумоого бөгөт коюу максатында өкмөт тарабынан 6 миллион сом бөлүнүп, дарыгдармектер сатылып алынган. Учурда республикабыздын бардык аймактарына жеткирилип, медициналык кызматтар көрсөтүлүп жатат. Интернаттагы балдар, инвалид, анан карылар үйүндө жашаган ошогон көп адамдарга бүгүнкү күндө биз эмдөө жасап атабыз. Бүгүнкү күндө эмдөөбүздүн бардыгы аяктап калды. Кудай буюрса, мына жылдын биз бүгүнкү күндө 2-нчи толкунда атабыз. Январдын аягында, анан февралдын башында ушул сасык тумоо оорусунун 2-нчи толкуну болот деп биз өзүнчө прогноз жасап атабыз. Ушул прогнозго бүгүнкү күндө өзүбүздүн болгон бүт дарыктарды көрсөтөбүз. Сасык тумоонун күчөп кетиши пневмония, ринит, синицит жана бронхит ооруларына алып келет. Мындан улам оорунун биринчи белгилери пайда болоор замат дарыгерлерге кайрылганыңыз оң. Ал эми Файниса Токтогулова небереси менен 4 күндөн бери баш калабыздагы жугуштуу оорулар бейтапканасында. Бул менин неберем болот, аты Бекзат, 2 жашар. Өпкөсүнөн шамалдап келип жатабыз. Азырча жакшы, бүгүн 4-нчү күн жатышыбыз. Кусту, температура чыгарды, дем алышы кыйналып калды. Докторлорго мына чоң рахмат, мына жакшы болуп калды. Чындыгында мындай ооруга чалдыккандардын саны жаңы жылдан бери кескин көбөйгөн. Буга аба ырайынын өзгөрүшү себеп болууда дешет дарыгерлер. Былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл акырындап азыр күчөп атат десек да болот да. Бизде 42 ооруу жатат да. Алардын ичинен 2 күндө эле бизге бул ушул базардын башында 2 күндүн ичинде 30га жакын оорулар түшүп атты. Негизи бул биздин жугуштуу оорулар бейтапканасына күнүгө 150-200 кишиге чейин кайрылат да. Кабылдаган түрү менен көп келип атат. Өпкөнү сезгениши көп болуп атат азыркы күндө. Сасык тумоолоп калган адам жөтөлгөндө, чүчкүргөндө же сүйлөп жатканда оозунан чыккан шилекейинин чачырандысы менен микрофлора жана гриптин вирусу чыгып жанындагы адамга жугат. Бул илетке кабылганда бир нече саат ичинде эле дене табы 39-40 градуска чейин жетип, 3-4 күнгө чейин сакталышы мүмкүн. Чыйрыгуу, тердөө, баш оору, булчуңдардын жана муундардын ооруу башташы сасык тумоонун биринчи белгилери. Анан кичинекей балдар көбүрөөк ооруйт. Организм ослаблен, ал иммунитеттен зависит этет. Кичинекей балдар ошон үчүн стационарга, инфекцияга көп түшүп калат. Анан карыган адамдар көбүрөөк ооруйт, себеби питанияга дагы, бул жакта питанияда роль ойнойт, адамдын өзүнүн иммунитети да роль ойнойт. Сасык тумоо эпидемиясы жүрүп жаткан кезде коомдук унаалар илдетти жуктуруп алуунун бирден бир жайына айланат. Андыктан эл арбын жүрүүчү жайларда көп кармалуунун кереги жок. Биринчи очередь жакшы питаться этиш керек да. Жакшы питаться этиш керек. Простуда пайда болгон замат сразу врачка кайрылыш керек. Өзүн өзү самостоятельно дарылаш керек. Сасык тумоо менен ооруганда денедеги уулар чыгышы үчүн суусундуктарды көп ичүү талап кылайык. Бирок сүт ичүүгө болбойт. Анткени сүт денеге былжырлардын көбөйүшүн шарттайт. Каймак жана эт, ышталган жана куурулган азыктарды да жегенге болбойт. Анткени алсызданган организмге аларды сиңирүү кыйынга турат.